Адеп жер каймактап калган кезде сөзгө чечен бир адам болгон экен. Ал сөздөн такыр жеңилбептир. Бир күнү шайтандын атасы Малкум менен айтышып, аны да жеңип байге алат. Ким улуу экенин айтышалы. Ким улуу болсо, ошол жаңылыкты көп билет да, уламаны көп угат. Муну ошентип мелдеш чогулган элдин көзүнчө башталыптыр. Сөз кезегин сен ал, чеченим, шайтандын атасы айтат. Болуптур. Чечен сөз тизгинин алып кеп баштайт. Башканын баарын айтып, баш оорутуп не кылалы? Жер каймактаган кезде 7 жашар бала экенмин. О, бул улуу турбайбы я, мунун алдына киши чыкпайт, баарынан улуу го. Элди уулдап сөзгө алат. Эмки кезек Малкумдуку болот. Эл чыдамсыздык менен күтүп турат. Сөздү баштабастан, чеченин оозунан сөз чыгаары менен эле Малкум ыйлап жиберет. Өпкө-өпкөсүнө тийбейт, таптакыр басылбайт. Чеченди улам карап эле буркурап көз жашын көлдөтөт. Отурган элдер аны далыдан сабап: «Ой, кой, болду, эмне болду, сабыр кыл», – деп өтүнүп жатышты. Себебин айтпай, Малкум аябай көз жашын төгүп ыйлады. «Ай, кой, ыйыңды токтот, ыйлап кутула албайсың. Сен мөөрөйдөн айрылдың, утулдуң окшойт». Ушинтип эл жаалап калды. Бир маалда эле Малкум тиги чечен адамды кучактап калбаспы. «Жер каймактаган кезде менин 7 жашар балам жоголуп кеткен. Кулунум ошол сен турбайсыңбы? Бул жаш сурашканыбыз жакшы болбодубу?» Чечен эмне деп айтаарын билбей калат. «Ай, болуптур, жеңилдим. Өзүңө да, сөзүңө да баракелде, мыкты адам экенсиң. Антпесе азезил болобу я? Муну улуу кылалы, бирок азгырганын токтотсун». Эл ушундай дешет. Ошондон баштап азыткы кичине акылга кирип, өзүнө сын көз менен карап калган дешет балдар. Поляк жамогу урушчаак. Достор, бир үйдө урушчаак Кара Баш аттуу ит, анан Наздуу Кебес аттуу мышык, анан Жез Таңдай Мончок аттуу тоту куш чогуу жашашчу экен. Үй ээси аларга эмне тамак берсе, баары чогуу жешчү. Бир күнү алардын кожоюну үйгө күзгү алып келип, аны үйдүн киребешине коюп турган. Кара Баш ит бул эмнеге керек деп кызыгып карап жатып, күзгүдөн бир иттү көрүп калат. «Эй, келесоо ит, сен эмне тиштериңди көрсөтүп мага үрүп жатасың, э? Кет! Оф, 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 бул биздин үй, бул биздин үйүбүз. Эй, кет дейм, оф, оф!» Анан чуркап барып досторуна айтат: «Эй, үйүбүзгө киргиси келген бир ит бар экен э». Анда Кебес күзгүнүн жанына жакындап келет. «Мен бул жерде түктөрү сонун мышыкты көрүп жатам. Абдан назик мышык экен. Мен аны менен дос болгум келип жатат, мяу». Анан Мончок күзгүгө жакындап келет. «Бул жерде ит да жок, мышык да жок. Бул жерде сонун тоту куш бар экен, карасаңар». Ошентип үчөө бири бирине сөз бербей талашып, уруша башташат. Акыры чарчашып, күзгүнүн астына чогуу келишет. Ит, мышык жана тоту куш аларды тиктеп турган болот. Ошондо иштин эмне экенин түшүнүшөт. Болбогон жерден урушкандарын моюнга алышып, андан кийин такыр урушпай, ынтымакта жашап калган экен балдар. Италия жомогу: суусаган козу менен карышкыр. Козу аябай суусап, өзөнгө карай бет алат. Өзөндүн суусу кандай сонун, муздак, ичем деп ойлойт. Өзөндүн бүткөн жеринде токой бар эле. «Эй, үйүрдөн алыс кетпе, өзөндүн жээгинде карышкыр бар», – энеси далай жолу ушинтип какшаган. Козу асманды карап: «Мындай күн чакчайып тийип турганда карышкыр кайдан болмок эле? Мен тез барып суу ичип алайын. Чоңдор ушунчалык коркок десең, кызык». Ошентип ичинен ойлонуп коет. Сууну ичээрде калың үндүү бирөөнүн сүйлөгөнү угулат. «Менин ичкен суумду булгаганга кандай акың бар, я?» Козу башын көтөрүп караса, жогоруда карышкыр турган экен. «Эй, төрөм, мен сиздин төмөн жагыңыздан ичкен жатам». «О, баары бир сууну ылай кылдың. Өткөн жылы да сен мага акарат кылгансың, эсиңдеби?» «Жок, өткөн жылы мен туула элек болчумун да». «О, сен болбосоң, сенин туугандарың, балким, агаң, эжең». «Менин агам жок». Карышкыр башка күнөө койгонго эч нерсе таппай, далбастай баштайт. «Силерден тажадым. Чабаныңар тынчымды алат, алыс келгенсип итиңер үрүп, жанымды жайылтырбайт». Ошентип козуну качырып кирет. Энесинин тилин албаган козу ушинтип карышкырга жем болгон экен, бөбөктөр. Кедей менен коен. Орус эл жомогу. Бир күнү кедей чөптүн арасында эс алып жаткан чоң коёнду көрөт. «Эй, кандай гана бактылуумун! Кара куурай топтойм, андан аркан жасайм, коёнду муунбагандай кылып байлайм, шаарга алып барып сатам, анын акчасына чочконун торопоюн сатып алам. Анан 2 ай ичинде 12 торопой тууйт, 2 айдын ичинде алардын ар бири 12 торопой тууйт, малым көбөйөт, малдуу болом. Анан буларды сатып байыйм, үй салып, үй бүлө күтөм, сулуу жана иштермен кыстабаш керек. Эки уулум болот, биринин аты Васька, экинчисиники Ванька. Алар чоңоюп дыйкан болушат, мен аларга каралашам». Кедей андан ары да кыялын уланта берет. «Балдарымды үйлөнтөм, экөөнүн тоюн бир күндө берем. Мен очоктун жанында чай ичип отурам, келиндерим түш ойгон кезде алдыма сорпо алып келет. Балдарым дыйканчылык кылса, келиндерим үй ишин жасайт. 9 ай өткөндө неберелүү болом, аны бешикке салып терметем, эркелетем». Кедей кыялында опа опа ушинтип неберелерин эркелетип кыйкырганда, коён качып жөнөдү. Аны менен бирге анын кыялдары да учуп кетти. Ушуну менен «Кел, бөбөгүм» жомогу деген бүгүнкү уктуруубуз аяктады, балдар.